Жашоого мүмкүн болгон жердин эгиз планетасы табылды, достор. Негизинен бизде кыргыз тилинде маалымат жок. Орустар орусча жазып, бир гезитке чыгарат, ал бир YouTube каналга чыгарат, анан шашпай кыргыздарга келет. А бизде чыгарган порталдар деле аябай кеч, 2 ай өткөндөн кийин, 3 ай өткөндөн кийин, 2 жыл өткөндөн кийин чыгарат. Мисалы, «Космосто табылган океан» деген видеом бар. Бул жаңылык негизинен 2 жыл мурунку жаңылык болчу да, аны биздин порталдар эми алып чыгып атат. Анан негизинен жерге окшогон планеталар аябай көп, 30га жакын жашаса боло турган, адам баласы барып жашай ала турган планеталар бар. Ичинде дарыясы болушу мүмкүн, ичинде дарагы болушу мүмкүн, ичинде биз дем алган абасы дагы болушу мүмкүн болгон 30дан ашуун планета бар. Бирок булар алыс. Балким, биз жарыктын ылдамдыгы менен 4 жылда жетсек болот. Айтор, бул аябай кызыктуу. Балким, биз, адамзат, ошол жака барып, кыямат балким ошол жакта болот, ким билет.